Statistika boyunca ekonomikalık kırdal, jakşı, aylık akı köp tölönüp berilgen mamleketterde tamak aşına üybүрөлүк бюджеттин 15%ын гана жумшашат. Ал эми айлык аз төлөнгөн мамлекеттерде тапкан кирешенин теңинен көп эле тамак ашынан артпайт. Рейтингтин сап башын Люксембург өлкөсү ээледи. Бул мамлекеттин эли азык-түлүккө үй-бүлөлүк бюджетинин 8,4% гана керектейт. Андан кийинки орунда Нидерландтар менен Улуу Британия 10,6% тамакка сарпташат. Алардан кийинки кезекти Германия, Норвегия, Австрия, Финляндия сыяктуу өлкөлөр ээлеген. Украина менен Молдовада 40% менен тизменин акыркы сабына илинген. Ал эми Россиянын эли тапкан акчасынын 29,7% сарптап, тизмеде 31-чи орунда көрсөтүлгөн. Казакстан менен Россиянын эли үй-бүлөлүк бюджетинин көбүн тамак ашка сарптаган өлкөлөрдүн катарына кирген. Ал эми Кыргызстанда айлык маянанын аздыгы айтпаса да белгилүү. Каражаттын тартыштыгынан тамак ашка гана жеткиришет, аны тастыктаган Чыңгыз Зулпукар уулу мамлекеттик кызматта, тактап айтканда, Ош шаардык эмгек жана социалдык үй-бүлө жана балдарды коргоо бөлүмүндө эмгектенет. Айлык маянасы 8000 сом деп мерчемделген. Бирок бул сумма анын бир айлык керектөөсүн камсыздоого жетпейт. Бардык эле билет. Кыргызстандыктардын алган айлыгы эч качан өзүнө жетпейт. Аны сиз да мен да жакшы билебиз. Себеп дегенде биздики курсабызга да кээде жетпей калат. Аякка барасың, проездиң бар, башка жака барасың, тууган урук бар дегендей башка жамандык, жакшылык өзүбүздүн жанагындай түгөнбөгөн ата бабабыздан калып кеткен салтыбыз бар. Ал салт менен да жашайбыз. Тууган урук башка. Ошол себептен биздин айлыгым мен айтат элем, кээбирлер 90%ын кетирем дей турган болсо, биз 100-120%ын кетиребиз. Көбүнчөсү 80% тамак ашыма кетет, 20% жол кирем, жол акыма. Кыргызстандын аймактарынын ичинен эң жогорку эмгек акы Бишкек шаарында, анда бир жумушчу айына орто эсеп менен 22,6 000 сом алат. Ал эми Ош шаарында орточо эмгек акы 16 000 сомду түзөт. Ош шаарында калктын жашоо өлчөмү ар бир айда кызматкерлер тарабынан изилденип келет. Бул биздин Ош шаарында кварталда 264 үй чарба изилденет. Анын ичинде ар ай сайын 88 үй чарба изилденет. Ар бир адам биз орточо эсептеп келгенде бир айда 5310 сом жети тыйынды керек деди деген маанидеги. Кыргызстандагы орточо айлык маянанын суммасы 15 000 сом деп белгиленгени менен бул документте гана бекитилгендей, анткени кызматкерлердин басымдуусу 10 000 сомдун айланасында акы алып иштешет. Мен мисалы үчүн айлыгым тамак ашмага эмес, өзүмүн карыз басып баскан турганыма жол кирем эле жетпейт. Балдар эле багат бизде бардыгын. 15 000 пенсиям бар, 10 000 продуктага кетет. Калгандагы баяк иштетет. 60% кетет, тапкан үстүндө 100% тапканында деле 60% кетет. Мисалы үчүн айына 15 000 гана турган болсоң, майың 140 сом болуп атат. Тамак ашка 10 000 ашса кетти аткадан. Эмне кылчам багат? Онун башка тамак аш, жол кирөө, ишке, баякка, баякка шу. Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы тарабынан белгиленген расмий курстун негизинде 2020 жылдын январь-сентябрь айларында бир кызматкердин орточо айлык эмгек акысы 237,2 акш долларын түзгөн. Деген менен коомчулук 20 000 жакын суммадагы маяна менен бардык эле кызматкерлер камсыздалбаганын айтып келишет. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.